Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен мен, Мира Жолдошева. Мен бүгүн сиздерге бир иш боюнча тааныштырып кетмекчимин. Буга адаттагыдай эле описанияда турган ссылка аркылуу кошулуп алабыз, регистрация болобуз. Регистрацияга логин жазабыз, биринчи логин жазып, пароль жазабыз жана ошондой эле төрт орунду бир цифра, 1, 2, 3, 4 сыяктуу, дагы пароль жазабыз дагы, андан кийин регистрация болобуз. Регистрация болгондон кийин эле бизге 35,5 доллар берилет автоматически. Анан биз ушуга күнүнө товар алабыз. Товар алуу үчүн бул жерде Home деген бөлүмгө киребиз дагы, мына Rakuten дегенди басабыз. Андан кийин биз мына 35,5 доллардын баардыгына товар алышыбыз керек да. Ошондо биз Старт дегенди басабыз. Азыр мынакей, Старт дегенди басып атабыз. Алынды, 0% түштү. Ушинтип мына өзү Стоп дегиче товар алабыз. Товар, Старт дегенди баса беребиз кечке. Мынакей, ушинтип эле Старт дегенди басасыздар, күнүнө басып акча чогултасыздар, акчасы чыгат. Мынакей, достор, заданияны дагы аткарып бүттүм. Буда Xти басып көрөбүз. Заданияны аткарып бүттүм. Бир күндө биз 2,23 доллар иштеткенбиз. Где-то 20 задание аткарат экенбиз. 20 заданиядан бизге 2,23 цент доллар түшөт экен. Менин балансым, өзүңүздөр көргөндөй эле, 37,73 болуп калды. Акча чыгаруу үчүн мына бул жерди басабыз дагы, TRC20 USDT адресибизди киргизебиз. Бул жерге регистрация болуп жатканда экинчи пароль койгонбуз, төрт орундуу. Ошол неме паролду акча чыгарууга колдонобуз. Минималдуу түрдө 100 доллардан баштап чыгарсак болот. Биздики 100 долларга жете элек, бирок менин үстүмдөгү адамдын 100 долларга жетип чыгарды. Чыгаргандан кийин анан мен сиздерге сунуш кылып жатамын. Реферальный программаны сиздер мына Invite Friend деп турат, ушул жерден, бул жерден копиялап алсаңыздар болот. My деген бөлүмдө жайгашкан. Рефералдан дагы какой-то процент түшүп турат, цент түшүп турат да. Бул жака жазылбаптыр бирок.